Мынакей, ушу Кубанычтын атынын баласы экен. Жанагы бир Кубанычтын чебер аты бар эле, булагы. Кубаныч, Кубаныч алтын курду бердиби, бербедиби? Акыркысын ушу бала кол менен алды деди. Кубаныч. Бирок. Мынакей, ушу Кубанычтын атынын баласы экен. Жанагы бир Кубанычтын чебер аты бар эле, булагы. Жакшы. Атасынын да видеосун кошуп коем го. Ушул айылдагы. Жаңы үйрөнчү экен, жаңы үйрөттүм дейт. Өспүрүм издегендерге жана чуркап жүргөн кыргыз аттын балдарын алып ат кылам дегендерге, анан арзанын сурагандарга мына. Кубаныч, Кубаныч алтын курду бердиби, бербедиби? Акыркысын ушу жеңил окшойт, нары берсе, а? Бастырчы ары бери. Болду, кайта бер. А, жакшы экен. Келем, иним, атты тааныштыралы, токтотуп турабыз, а? Кубанычтын атынын баласы деп атасыңбы? Ооба, Кубанычтын атынын баласы. Жанагы күрөң жоон аттын. Күрөң. Жерде. Ошонун баласы. 4 жаш. 4 жаш жаңасы. Жаңасы. Алдым эле, ака. Ниеттер менен убак көрө элек. Ушул тыйын керек, сүрөт алып аттым, ушул тыйын керек. Сатып аттым баары. Минги кылып үйрөттүң. Мени үйрөттүм, а. Жаңы эле үйрөндү. Жаңы үйрөнүп. Буга чейин Кубаныч бирди үйрөтүп кышында. Коер ийген экен миңдей. Анан өткөндө барып алып, 1-2 ай эле болду нарак керек кылганыбызга. Демек, тарбиясы мындай жакшы эле болуп келдиби? Баары жайындабы? Эми дагы кылган. Болгон улак көрө элек. Улак көрө элек. Бул жылкыда жүрө берген экен да анда, а? Ооба. Бош эле. Кубанычтын өзүнүн атынын баласы. Өзүнүн атынын баласы. Видеосуна кошуп коем. Могул жерде бир Кубаныч деген палбан бала бар, Канаттын укасы. Ошонун атынын баласы деп атат. Бирок атасы жакшы ата, билишимче. Ооба. Бул энеси кыштыбай айталы болчу экен да. Ошого жакшы. Чагыраак дейсиңби? Э. Канча эми бою? Билбейм, боюн тартып көрбөдүк. Метрде да азыр жаңы ушул. Андай деле кичине эмес экен да бою. 155 чыкса керек. Ошондойбу дейм. Андай деле кичинеге кирбесе керек. Анан мондой жоон жолпу жакшы көрүнөт го. Ден соолугу баары жакшыбы? Жакшы, сонун. Мен жакындан тартайын. Кара экен да. Төштөрү дагы кенен экен. Өспүрүм сурагандар, көрсөңөр ушуну. Өзү дагы арзан баа деле сатам деп атат. Кубаныч дагы ат көп минбей жүрө берип, үйрөнбөй жүргөн экен да бул, а? Оозун ачтырабы? Же кичине ачтырбайбы? Аге. Азуусу барбы? Болуш керек азыр. Чыккан базу? 4 жаш дедің, а? Бар экен, нормально. А, бар экен, азуу бар экен, э. Ылдыйында бар экен, жакшы экен. Бою ушул, мынау сан эттери. Куйругуна куюшканга камчып атам, эмне кылып атат? Ошо токуп атканда кичине кичине неме кылып атат. Нормально чечип аткан. Бастырчы, түз бастырчы. Арт жактарын көрсөтөлү, анан бурулгандарын көрсөтөсүң, э? Оңго солго буруп көрсөтүп кой. Бирок фигура жакшы экен, а? Тездиги тез беним. Тез, а. Баасы канча мунун? Ака, жакында болуш. А. 200. 200 миң. Кем болобу? Дагы аз-маз. А, жакшы экен. Ушул экен, туугандар, бул Жалал Абад областы, Сузак району, Октябрьский деген айылда. Ушул экен. Курсак башын, баскан турганын баарын байкадыңыздарбы? Жаккан болсо, ушул жигитке чала беребиз. Номурду айталы: +996 554 554 63 63 55 15. 55 15. Болду.